Уактылуу бир айга президенттин милдетин аткарып кеткен Садыр Жапаровго президент болуу аябай жаккан окшойт. Супер президенттик башкаруу системасын сунуштап, конституциялык реформа кылган жатат. Албетте, мыйзам боюнча анын укугу жок, бирок Жапаровдун кызматында чимкирик кайманаты бар, жогорку кеңеш бар. Окубай туруп кол коюп берген депутаттар коомчулукту ич ооруганча күлдүрдү. Бул конституцияны жарандык коом гана эмес, Садыр Жапаровдун айланасындагы акыл эстүү кеңешчилери дагы сындай баштады. Жапаровдун нарындагы шайлоо штабынын башчысы Алмамбет Шыкмаматов бул конституцияны түрүсүк проект деп атады. Менин окуучум Алмамбет Шыкмаматов так басын койду да. Проект урок деп. Муну мындай тез аранын ичинде чакырып алыш керек деди да. Анан мен ойлойм эми аны жалгыз айтпаса керек, ал азыр Садыр Жапаровдун негизги кеңешчилеринин бири, Садыр Жапаров менен кеңешип туруп айтса керек деп ойлойм. Ошондуктан бул проект урок коомчулукка мындай коркунуч келтирбегендей болуш керек. Анткен менен Садыр Жапаровдун досу президенттин милдетин аткаруучу Талант Мамытов конституциялык кеңешме түзүп, ал ишин баштады. Конституциялык кеңешме 2 жума мурун Садыр Жапаров 300 миллион сом бөлүп берүүнү убадалаган Илимдер Академиясында өтүп жатат. Кеңешмеде депутаттар Акылбек Жапаров, биримдиктин талапкери Бактыбек Турусбеков, мекеним кыргызстанчы Жыргалбек Турускулов, биримдикчи Улан Примов, мекеним кыргызстанчы Бактыбек Райымкулов, Үмбеталы Кыдыралиев баштаган 89 мүчө бар. Кеңешменин мүчөлөрү бир ооздон президенттик башкарууну колдошорун айтууда. 30 жылдан бери президенттик башкаруу керек табыз. Парламентке айтканым менен ал болгон эмес. Мына акыркы 10 жылда көрдүңүздөр да, президент башкарат. Деп актып айтып коёюн. Биз ошол азыркы кыргыздын менталитетине туура келген бул президенттик башкарууну эсептейм кичине өзүн. Ошол эми мыйзамдаштырып койсо жакшы болот го. Биздин кыргыздын менталитети өзгөчө менталитет. Суроодо анда кантип жоебуз ушул нерсени? Эми дагы парламент эмнени кантип жоебуз? Ушул сиз айткан нерселерге жол бербей мыйзам менен жашаш керек, мыйзам менен. Бирок айтып атабыз го. Мыйзамдын гаранты бар мамлекетте президент деген. Президенти өзү баш болуп алып эки партияны сүйдүрүп жүрбөдүбү 20 жылы? Өзү баш болуп. Биздин укугубузду, милдеттерибизди теңдештире турган, адилеттүүлүктү камсыз кыла турган адам эки партиянын кулагынан сүйдүрүп жүрбөдүбү? Адамда абийир болуш керек. Адамдын ичинде адилеттүүлүк болуш керек. А бул китеп эч нерсеге жарабай калат адамдын адилеттүүлүгү жок болсо. Кааласаңар жалгыз могу киши башкарат деп да жазып ала бергиле конституцияга. Бир эле Садыр Жапаров болду, биздин кудайыбыз деп да жазып ала бергиле. Бирок президенттик башкаруу 3 революциянын тең негизги себепчиси болгон унутпагыла. Бүгүн Садыр Жапаровду Жээнбековго окшоп аңга түртүп аткандар, эсиңерде болсун. 11 январ күнү мамлекетте 4-р революция болуп кетиши мүмкүн. Мынтип күчкө салып, өкүмзардык менен билгенибизди жасай беребиз деп ойлобогула. Эл бурдагыдай силер ойлогондой караңгы эле эмес азыр. Азыр маалымат алуу дагы, таркатуу дагы оңой болуп калган. Акаев, Бакиев, Атамбаев, Жээнбеков бийлигинен сабак албай, тескерисинче алардын жолун мыйзамдаштырып берели деген топтун башы айланып калса керек дейт президенттикке талапкер Садык Шернияз. Садыр мырзанын командасы менин оюмча эчтекеге алы келбей калдыбы деп ойлойм да. Мынагу кокусунан түшкөн бакыттан баштары деле айнып калдыбы деген ой келет магачы. Эмне кыларын билбей акырында мынагу чүргөй салган конституцияны алып чыкканы бул чынында коомго уят эле иш болду. Ага кошулуп алган балыгоз чимкирик депутаттардын колу менен бул таптакыр эле шерменде болду десем жаңылбайм. Кыргызстандын конституциясынын жаңы долбоорун жогорку кеңеш 17 ноябрда коомдук талкууга койгон. Анда баш мыйзамдын долбоорун референдумга алып чыгууга 80 депутат демилгечи болгондугу айтылган. Бирок долбоордун өзүнүн автору тууралуу так маалымат азыркыга чейин белгисиз. Канат Исаев бул проекттин автору Садыр Жапаров экендигин айтты.